Биз, эркектер, Кудайдан өтө көп нерсени үмүт кылабыз, өтө көп нерсени күтөбүз. Аялдар эркектерден өтө көп нерсени күтөт, өтө көп нерсени каалайт. Эгерде бир кечигүүгө, жолугушууга кечигип калса же бир нерсени туура эмес кылып койсо: «Сенде эркек барбы? Сен дагы эркексиңби? Сөзүңдө турбадың, сенден кандай жакшылык көрдүм?» деген сөздөрдү айтканды баштайт. Буга маани бериштин кереги жок. Өмүр бою жакшылык кылып, бир жамандык кылып койсоңуз дагы, аял киши ушундай карап: «Сенден эмне көрдүм? Сендей дагы эркек болобу?» деген сөздөрдү айтышы мүмкүн. Бул таарына турган маселе эмес. Негизи аял кишиге таарынуу эркектин иши эмес. Аял киши таарынат, өзү жазылат. Ыйласа, 80% түшүнбөйт өзү дагы эмнеге ыйлап атканын, себепсиз кээде ыйлай берет. Урматтуу эркектер, айтайын деген эмне: кээде эмоция болуп, башка болуп, кээ бир нерселерди туура эмес айтып койсо, «Талагымды бер» деп калса, ойлонбой эле үч талаксын же башка башка деген сөздөрдү айтыштын кажети жок. Эркек киши сабырдуу болуш керек, жоопкерчиликтүү болуш керек, юмор менен клоундун айырмасын билиш керек, жыпырык болбош керек.